Ош унаа базары бүгүн күнгө жекшембиге карата кызуу иштеп жатат. Көрүп турганыңыздардай, абдан унаалардын бул жерде кирип чыккан агымы абдан көп. Алуучу дагы, сатарман дагы ыңгайлуу шартта кеңири Ош унаа базарында өздөрүнүн унааларын алып сатып жатышат. Негизинен Ош унаа базары мындан ары Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермаматовичтин тапшырмасына ылайык 7 күн бою толук 24 саат күн түн иштей турган болуп өзгөртүлдү. Бир эле жекшемби же ишемби күндөр эмес, жуманын кайсыл күнү сизге ыңгайлуу болсо, өз унааңыз менен келип, бул жерде сатып же башка унааларды сатып алуу мүмкүнчүлүгү толук түзүлгөн. Бул жерде ашканалар, түнкү жарыктандыруу, ошондой эле ыңгайлуу орундуктар каралган. Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынан айрыкча көп унаа сатуучулар жана унаа алуучулар бул базарга келишет. Ошондуктан маалымат жеткиликтүү болсо, сиздерге кабарлап коелу дедик. Сиздер дагы башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ош унаа базары мурдагыдай 2 күн эмес, 7 күн толук шартта иштейт. Мындан ары келип, соодаңыздарды кылып, ак жолтой унааларды алып, өзүңүздөрдүн унааларыңыздарды сатууга толук шарт, мүмкүнчүлүк жаралган.